Өмүрүмдө мынча жан талашкан эмесмин тиги. Рахмат сөздөрүңө. Ошондо бизде физикалык жактан дагы, акыл эс жактан дагы, күч жактан дагы өнүктүргөндөр үчүн мен аз убактымды түшүнбөй калдыңызбы? Анда сөз башынан болсун. Кышкы оюндардын атасын таантал деп чиркешкен унааларды айдап алып, шаардын түтүнөн бир аз болсо да алыс кетип тоого барып, энергия топтоп келүүнү туура көрдүк. Ошентип кереметтүү кышкы оюндарын уюштуруу үчүн атайын эч ким жолтоо болбогон оюн жайытына жетип келдик. Бүгүн биз менен бирге тоого барып эс алып ойноп, жарышып келген атактуулар Нурзат Токтосунова, Зарема Асаналиева, Айнура Салахидинова, Бекчоро, Азамат Арытов, Арман, Дайыр Исмадьяров, Улан Султангазиев, Не дай бог командасынын оюнчусу Бахтияр Дастанбек уулу болду жана Гүлнур Асанова. Мынакей урматтуу көрөрмандар, биз ошентип азыр Койташ жергесинде турабыз. Ушундай кыштын сонун мезгилинде азыр бизде эки команда бар, бири Аяз, экинчиси Ырзгар. Кимиси биринчи Аяз ата жазаса, анан анын өзгөчөлүктөрүнө баа беребиз. Азамат байке, кайсы өзгөчөлүктөрүнө баа берсек болот? Эми Аяз ата кандай болуш керек? Сөзсүз түрдө кооз болуш керек, мындай пирамида түрүндө болуш керек, анан кулап кетпеш керек да. Ал эми сиздин оюңузча кандай? Чоңураак болуш керек, кооз болуш керек, анан мурдун абизетте союз болуш керек. Албетте, анысы менен да өзгөчө кызыктуу болуп туруш керек. Мына Аяз командасы и Ызгар командасы. Анда эмесе ар кимиңиздер командаңыздардын катышуучулары менен тааныштырып кетсеңиздер. Негизи биз Ызгар командасы болобуз. Биз Ызгар болгондуктан Аяздарда биздин жардамыбыз менен Аяз болушат да. Анан ошондуктан мына биздин команда абдан эле күчтүү. Бизде деген шайырлар да бар, шамбагайлар да бар, ушундой эле Аяз атаны мыкты жасай тургандар да бар, баардык жагынан келишип калган да. Мына Айнура Салахидинова, Зарема Асаналиева актриса, бул суукка абдан чыдайт. Жана ошондой эле Дайырды баарыбыз билебиз. Бул Дайыр, бул дайым даяр, жана ушундай бир кубалашмак ойной турган болсок, жана ушундай самовар жагынан дагы бир конкурс бар экен, отуңду мыкты жарат да, ошол жагынан мыкты даяр. Уланбек Султангазиев бул универсал, кар деле жасайт, отун деле жарат, чуркайт деле, баардыгына даяр, мыкты. Аяз командасы өзүнүн командасынын катышуучулары менен тааныштырып кетсе. Биринчиден баштаганда эле Нурзаттан баштасак, Нурзат мен командама кошулгандан кийин эле утабыз деген бир чоң үмүт жаралып баштады. Биздин командада ырчылары бар, комузчулары бар, алпарчылары бар, түбөнчүлөр бар. Ошондуктан биздики баягы тандалып куралган команда. Ошондуктан биз буюрса утабыз деген жакшы ойдобуз. Биякты таанистер айта эле коеюн. Атын билбейм бирок. Нурза да, Токтосунова алып баруучу. Гүлнурду таанистер. Актриса жана ошондой эле ырчы катары да тааныйбыз. Жана ошондой эле Арман, Звезда биздин. Бактияр КВНЧ. Биздин дибиз. Эң негизгиси жеңиш эмес, эң негизгиси утуш биздин дебиз. А сиздердикичи? Жеңилиш деп салабыз эми. Утуш эмес. Албетте, сиздердики. Биз абдан жөнөкөй скромныйбыз биз абдан. Аны сиздер сөз менен эмес, иш менен көрсөтүп бербейсиздерби? Ооба. Кеттик анда. Ызгар командасынын башчысы Азамат Арыков алгач эле балдарын негедир тоонун күнгөй бетине ээрчитип кетти. Ребята! Ал эми Аяз командасынын башчысы Бекчоро балдар кыздары менен тескей бетте кала берди. Ошондуктан кургак кар бири бирине чапталышпай, кыйынчылык жаратып жаткан кези. Баягы жаның кыйналганда чоң кыла берсиң, кичинекей. Жаның кыйналганда баш иштейт деген ошо. Анан азыр эми бул жердегилер жакшы жабышат. Азыр мына өзүңүздөр көрүп атасыңар да. Ооба, ооба.
Эгерде алар бияка келип жазаган күндө дагы бизди турагандык болот да. Болбойт, жарабай калат да. Негизи эле жасап жүргөнсүздөр да, мурун кичинекей кезде. Ушу менен чоңойдук да биз деген. Мынакей азыр биздин эки команда тең биринчи оюнду аткарып бүтө электе, биз экинчи оюнду даярдап жатабыз. Биздин кесиптеш Мирана бизге жардам берип жаткан убагы мынакей. Кагаздарды азыр кардын алдына жашырып жүрөт. Бул кагаздардын ичинде сүйлөмдөр түзүлгөн. Ошол эки команда кагаздарды чогултуп, ошол сүйлөмдөрдү караштырыш керек. Анда бул жашыруундурсун, биз Аяз командасына барып келели, алар кандай аяз жасап атканы экенин көрөлү. Томпоңдо бары бери чуркап жүрсө, алыстагы адамга кызык көрүнөт экен. Чынында эле жанына барсаң шашып эле жүргөндөр. Эртеп күн жактагыларды алып бириктирип, жан талашып атабыз эми. Ылдый жагын түзүп алдыңыздарбы? Жок, ылдый жагын көрүп да. Биринчи. Сиздер бир ташып келип жазып атасыздарбы? Үстү жабышпай экен, үстү жабышпай экен, анан тийип катып болот экен, анан монтин жасабыз. Анан кийин бири бирине жабыша албай кетет экен. Катуу иштеп атсаңар керек, кандай болду? Тедеп кеткен жоксуңарбы? Тедедик бир аз. Тедедик. Мындай оюнду качан акыркы жолу ойнодуң эле? Тизеңер менен аябай эле чөкөлүү болуптуңар, суу болуп калды. Жок, биз андай эмес. Оюндун берилип кетсеңер керек оюнга. Аябай берилдик. Саны мен жөнөтүп. Мындай опытыңыз күчтүү окшойт э? Ошо менин секретим деп атканы жанта бирок, болбосо болбойт, болбойт. Анын үстүн болсо, калса түйүн болсо. Эптеп чукулап, чукулап туруп анан түндөгү кар жакшы жашап туруп. Ар бир бурчта жерди тыкылап, шыгып аяз атаны кураш керек болуп атат да. Караңыздарчы. Андай сонун э кыш мезгил деген. Жанта. Өмүрүмдө мындай жанталашкан эмесмин тиги. Рахматсыз бирин ошондо бизде физикалык жактан дагы, акыл эс жактан дагы, күч жактан дагы өнүп тургандар үчүн мен аз убактымды. Алгачкы оюнубуз кар киши жасап жарышуу болгондуктан борпон карды топтой албай Аяз командасы аябай убара болсо, ызгар командасы тапкышты кылып күнгөй жактагы суулуу кар бар жерди тандап алышыптыр. Кандай экен? Сеники молодец, жакшы. Команда жакшы иштеп атат. Негизи баары мындай мындай жоопкерчиликти мойнуна алып, баары сезип. Эми эмне кар кичке үйдүлө. Ызгар командасы курткаларына кар салып ташып атыптыр. Мен жардам берип турам. Канча да? Буну апарып берейин э. Жеңиш байке да аябай курткасын чечинип алып оюндун кызыгына кирип кетиптир. Тоголокташ керек экен да. Жүрүңүз, кимге ташысай? Мынакей менин артымда турган Аяз командасы менен ызгар командасы аябай кызуу оюн өткөрүп атат деп болот. Колунда колгабы жок дагы карларды чогултуп, жерлерди тытып, аяз ата жасап тырмышып жаткан убагы десек болот да. Тоонун боорунда шаңга бөлөнүп, ызычуу болуп жаткандыктан ал жерге жакын Койташ айылынын тургундары ат чаап келип калышкан экен. Бул жактагылар да жигиттер бизге баллон алып келиптир. Канча сом баллоныңар? Баллонубуз 150 сом. Сиздикечи? Арзандатпайсыңарбы? 50. Канча сомго алырсыңар? 100 сомго. Саатынабы? Кымбатко? 100 сомго берет. Силер эмне кеч келип ушинтип ат минип баллон сатып жүрөсүңөрбү? Тоолорду аралап. Элдер көппү? Бул жака өтүп койгула, азыр силер кичине жол табып атасыңар. Өзүңүз сүрөтчү болгондон кийин аябай эле берилип сырттын келбетин түзүп атсаңыз керек. Ооба да. Кылдаттык менен мыктап атасыздар э? Жок, өтө жагын ичинен эме улам. Общий формасын чыгарышыбыз керек да азырчы. Сен кайра чоңойтуп атасың го?
Со чекелердин жагын ичкерти, өтө көстө. Бүт ойноп калды бул дый жагы. Дый жагы бүтөт болсо, бир астан кийин. Сүйкүмдүүрөк кыла баштайбыз азыр. Формасын чыгарып алсак эле. Чында эле тоонун боруна кар калбай калган окшойт менимче. Я, Арман. Мына курткаларды чечпедик биз. Курткаларды да чечип. Команда үчүн чогултуш керек болуп атат дейт. А бул ким жолго? Айтпайм, бул жерден булдарды табалым ши. Өзүңүздүн башыңызды тагын чечпеген жоксузбу? Мен жолго чечпедим. Боюн үчүн барып келсе даяр болуп атат азыр. Чук болуп келди. А кар чогулуп баш керек болуп атат, э? Жакшы. Бүтөндөп калдыңарбы? Улайбыз азыр. Эки команданын дагы аралыгы алыс болгондуктан мен дагы ат минип алдым. Ызгар командасы сиздер көрүп тургандай аябай Аяз атасы да чоң аябай өздөрүнө окшош, Азамат байкеге окшош чоң болуптур. Бүт ойноп калыптарбы Азамат байке? Аз калды дейт. Эң оор татаал жерлерин жасап койдук эми биз. Мындай культуранын негизинде жасап атабыз. Биринчи деген этап этап менен болот го биринчи коңул кичинекей анан азыр деген баягы тапкы жолжасалат андан кийин аягында детальдап коет да ошону деген биз жумалап жумалап атасыздарбы сыртын мындай эмет окпай кыжалат болупчу андай болмок беле ушундай үчмүштүк болмок беле жалпак болмок беле депчи этап этап менен баарыбыз да жарыяма үсүгүнө карабай мына башка жогоруда белгилеп кеткен да мына эме ызгар мындай туук менен ала албайсың да жөн беш өрт өчүргүч машина үстүнө суу куюлган жарыяманын башынан ушундай өткөн мынакей биздин оюнга дагы жардам берем деп бул жердеги ак жолтой ит келип калыптыр таанышып алыңыздар сиздин атыңыз ким Учар рахмат менин атым Максат жигери негизи эле ар бир кышты өзүнүн бир өзгөчөлүктөрү менен өткөзүш керек деп ойлойм мына биз атайын оюн уюштурганбыз атайын сахнадагы ырчы мырзалар менен айымдарын чогултуп ушундай кызуу оюн уюштуруп жатабыз аларга биз тапшырма бергенбиз башында айткандай ызгар командасы менен аяз командасы мынакей ызгар командасы аяз атасын бүт ойноп калыптыр өзүңүздөр көрүп тургандай азыр аяз командасы аяк дайындап калдыбы биз сиздер менен чогулуу күбө болмокпуз лай бер деген лай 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 бер лай берди эмне кылабыз азыр мондайдан эле мына мына мондайдан эле мындай аяз командасы дагы өзүнүн аяз атасын бүтүп коюптур союзду каяктан таптыңыздар союзду каяктан айтпайбыз айтпайбыз да секретиа топчулар алып келиптир беле ойлодум да көздөр эмне көздөр тоодо көр кара кара бер ызгарка деп аталган кыз үчүн тумагындагы чечип бере салган айнуранын мурду кызарып үшүп дагы калыптыр өзүңүздөр көрүп тургандай мындай ток пейил кең пейил деген сыяктуу э мындай өзүбүздүн кыргызыбыздын пейилине окшош ошондой эле мына колуна желекти карап алып мына ала тоону карап алып туруп оң колун көтөрүп атат да демек бул дагы көп нерсени билдирет да ошондуктан мына бул жерде караңыздарчы жанагы сөйтөгү чейин тагып коюптур мына жүн сөйтөчү меникичи бул ачы кимки бул азамат мен ачы менин мурдумду бул жерде деген мисалы деген могу кар деген жабышпайт экен да ошого карабастан мына балдар тетиги жактан бери алып келип чогултуп жасалды да көптөгөн эмгек талап кылды бул нерсе мына көлөмдү караш керек анан эгерде
салмактуулук жагынан дагы салыштыра келсек канча эмгек кеткен көрүнүп турат. Аяз командасын барып, Аяз атасын көрүп келбейли. Көрүп келели. Жүрүңүздөр баарыңыздар. Анткени бири бириңиздердин көрүп, анан өзүңүздөр эле баа бересиз болуш керек деп ойлойм. Биринчи эле мынакей Нурзат эже, сиздердики баягы Аяз командасы болгондуктан Аязды аябай мыкты кылып жазатсыздар. Ушу идея кимге таандык, союзду каяктан алып келдиңиз, бул көзүндөгү өрүктү каяктан таптыңыз, шапка кимдики? Негизи эле кандай кыйынчылыктар жаралды ушу Аязды жасап атканда? Биринчиден Аяз ким? Чемпион! Бир, эки, үч, Аяз ким? Чемпион! Биз мында айрдан алганбыз. Бүгүн биз утабыз же жеңебиз же утулабыз деп койсуңуз. Биринчиден чын эле биз мындай тоого баратканды ойлодук да, эми мен ойлодум, Аяз ата же сайт болушубуз керек деп. Анан кичине союз менен кара ристи салып алганбыз болчубуз чөндөгүбүзгө. Анан бияка келгенде эле биздин командадагы ушул Гүлнур Асанова экөөбүздүн машина алып келмокчу. Жок, биз билген эмеспиз, биз ойлондук да тоого барганда эмне жасайт. Албетте Аяз ата жасайт, мага айткан жок эч ким, сурап көргүлө. Анан экинчиден бүгүн анда Азамат мени тандаса болмок, Айнуран тандоо. Анда чайчыкка челек кошуп келмекчи башына. Анда челек алып келмеген, шыпыргысы менен алып келген. Мен айтайын да. Жок, жок, сиз келели. Мырзат эже, толугу менен айтып өтсөңүз. Топу Гүлнурдуку, шарп Гүлнурдуку, кол каптагы Гүлнурдуку. Бул биздин Аяз атабыз гламур. Көзү кара өрүктөн, мындай карагат, көзүн карагаттан бизге кара өрүк да. Мурду Сабизден албетте, анан калган топчулардын баарын жердики болду. Бул жактын кир болуп калыптыр. Эми угалда. Кир болушу мүмкүн, себеби жердеги топурактар бир экен, а тетигил жерден бери ташып келгенге бир аз мүмкүнчүлүк болбоду. Экинчиден биздин могу астын толугу менен Бек Чорба командабыздын лидери жасадык Колчоба. Биз карташ келип турдук, баардыгын өзү жасады, үстүндөгүлөрдү бака менен биздин Тимур, биздин жигиттерибиз арман болуп башын, денесин, колдорун чыгып ар бирибиз ынтымакташып жасадык. Башында эле баштап атканда биз тоголоктоп баштабай ушул жерге карды үйүп баштадык да, анан кийин денесин, анан башын алып келдик. Аяз атабыз, командабыз Аяз болгондуктан биз мындай ата деле болгон жок, Аяз гламур жигит болгондуктан биздин Аяз атабыздын атын Аяз жигит. Ал эми Азамат байке, мынакей Аяз командасына кандай баа бересиз? Аяз командасына албетте 5 деген баа берем, себеп дегенде бул жерден мурал бастык ичип жүргөндүк эмес, эмгек кылган көрүнүп турат. Мына болгондо мен айта турган нерсе мындай да, эми баягы биз менен айырмачылыгын айтып коеюн, биз деген ушундай жерден ордунан эле жасап койбостон, ушундай жерде карды алып барып, анан тетигинде түз ыңгайлуу жерге койдук да. Айырмабыз ошо болду. Анан экинчиден биз ошо болушунча ошо өзүбүздүн аязыбыздан кирлерди алып тазалаганга аракет кылдык, кайра чаптаганга эмес. Ошондон айырмабыз бар. Анан чапталган же жаман кирип чапталды. Анан жок, тура, мен айтып атпайм, силерге 5 деген баа, 5 деген баа коем, эч жаман эмес, жакшы болгону баягы айырмачылыктан айтып атам да. Анан баягы биз Аяз ата жасаганда баягы биз көрүп эле жүрөбүз да, баягы снеговик деген мороженый деле жеп жүрөбүз, кино мультфильмдерде деле бар э, баардыгы стандарттуу түрдө да. Кел эми биз мындай бир кыргыздын жүзүн кылып, мындай нестандарт эмес, мындай бир башкача кылып, мындай бир кең пейил кылып, ушундай бир жасап көрбөйлүбү деп ушундай бир чечим кабыл алып, анан ошонун негизинде жасадык да. Айла жок эмес, айла жок. Анда эмесе азыр мынакей союзмер жок, башкаңар жок, айла жок. Жок, эми кеп кошумча алып койсом болобу? Кошумча алып койсуз. Мен ушу бала кезден мен ар бир ийгени билесиз, Аяз ата жасап ойногонду, анан Аяз атанын сүйүүсү кандай болуш керек деле билесиз. Булар мынакей өзү жана экинчи бөлүктөн аябай чыкты да, өзү жана ичкери кошуп калышты да. Туурак болуш керек болчу. Мен отордон айтмакчымын, анан албетте могу топурак бирлерин айтып атам. Айла жок дедим. Жаңы стандарт формасы керек болчу. Анда эмесе жүрүңүздөр, Рызкар командасынын Аяз атасы. Ошого баралычы. Секретибиз бар. Ашкабайлы.
Сіздерге жиңіс келгенде, мойтып қоясыз. Жақсы. Шайтан тұрып қайтар. Жоқ, мұны қандай, мында аш қолыңды өзгір жеп қоясыңдар деп, қандай? Арғанда қылады. А жүргіздер емей, ұрқар команда. Е, маласы деді бізден. Азамат байке, аязыңыз жөнінде тоқтала кетпейсіз. Идея кімге, емне қылып жасадыңыздар, мынаке. Айбай, фигурасы чоң екен. Негізі біз кеңесіп аттың командасының атына лайықты қылып ызғары деп қойып қойдық. Анан айтышым мүмкін эмне үчүн бойын кичинекей депчи. Чын чынына келгенде кеп бойдо эмес. Сакадай бой саралтын деген ошол. Анан бул жерде мына өзүңүздөр байкап тургандай биринчиси баягы ар бир нерсенин баягы философиясы терең да. Ар бир нерсенин баягы эң негизгиси фундаменти жакшы бекем болуш керек да. Анан ошондон кийинки баягы ийгиликтер ошого ылайык болот да. Анан ошого биз таянып баягы эң биринчи фундаментибизди бүт баягы түбүбүздү аябай баягы кенен кең анан жана ушундай кооз тоголок кылып жакшы кылып куруп алып анан ушинтип тургуздук да. Ал эми ушу аяз командасы менен сиздердин аяз кызыгышка болгон баасын угуп көрбөйбү. Мен мырзабеки менен бул жака чыксаңызчусиз айтыңыз. Күндөр кайра кетишим деп ойлойм. Аябай элестетип келеатканбыз. Биринчи баягыны көрүп алыпсыз да, түйүнчү тим эмне чоң болот, баягыда чоң болот экен деп ойлогонбуз да. Сизде моунтип келип атсаң эле моунтип болуп калды, анан буну алып койсоң башы болот. Анан мого көз салсак да эч нерсе жок болчу бизден дачы. Анан бул мен оюмча айла жоктун иши да, моунтип көзүн бекте калып мурун таппай калып анан инвалид да колуна жок, бирөөсү узун, бирөөсү ушундай да кол болобу, инвалид болуп калыптыр чын айтайын. Кетишип калып, бирок мээнек көрүнүп турат. Негизи бул жерде шарт бири бирин жамандаш эмес, бири биринин көңүлүнө жаман сөз айтыш эмес, бул оюн. Өндөн бери күлүп атканыбыз тамаша. Албетте баягы ар бир эле жерде өзүнүкү жакшы болуп калгандар кыйын болот болсо керек да, бирок биздин антип силердин таарынткыбыз келбейт. Силер биздин чыныгы досторубузсуңар. Анан мен тескерисинче силерди мактагым келип атат. Себеби аяз атага кичине бизге кыз керек болуп аткан да. Куда түшүп анан куда түшүп келели дедик да. Сөөкөңөр жакшы экен. Аяз кызыңар мурда эле таарынып калыптыр, оозу чурмунуп калган экен. Жок, бул анан бизди кичине шылдыңдап аттыңар эле эми эмелери бар экен депчи, момундай нерселер. Жок, биз ылайы элек. Чөптөрү бар экен депчи. Алай алып койчу болчу. Деш эле коелу достор. Биздин пейилибиз кенен. Булардын пейили кичине ылдыйраак экен. Биздики эмне? 5 минут коелучу. Биздин аяз кызыбыз аябай патриот болгондуктан күндү карап турат да, ошондо байкасаң тоодон тоонун ылды жанын өйдө көрсөң эмгек кылып ошонун баарын жүрөт кичине. Эң эле жаман жери патриот оң кол менен кармаш керек эле. Жанымга күйүп разведчиктер келип аткан болчу. Негизи биздики реалдуу турмушка баягы үйдүн эркеги да мындай шаарды карап оокат кылайын дейт. Кыялданы эмес тоону карап антип жүрсө эч ким албайт, айтып койгулаяз чемпион, аяз кенди коргогон адам мындай чет жакты карап бага четтен келаткан душманды карайт да, анан шаарды карап алып турса өтүп кетпейби? эмне өйдө көрсө келе атат. Салыштырмалуу аялдарыбыздын деңгээли бийигирээк да. Конечно. Салыштырмалуу да. Мына акыркы көрсөткүчтөр көрсөтүп койду. Чоң эмгек мол жерге кеткен да. Булар чоң эле действительно баардыгы биз караганда ар бир өзүнчө тоголок кылып сүйрөп жүрүшкөн да. Анан ушуну жасап атып эле көбүнчө убактыңар ушуга кетип калышы мүмкүн. Кол алышып коюңуздар. Келиңиздер, эки капитан команда. Ruta, danza con duro, no me cante ahora.
албетте түшүнсө болот. Багы команда болуп ба, бири бирине багы мындай атаандаш болуп аткан соң эми багы сөзсүз түрдө багы мындай өзүнүн командасын алдыга тартыш максатында жанагындай сөздөр болуп кетиши мүмкүн да эми багы. Силер мындайсыңар, силер тигиндейсиңер деп. Бирок чындыгына келгенде багы силерге рахмат Суперинфо жалпы жаамытына. Ушинтип багы баардыгыбыздын башыбызды бириктирип ушул жерге багы ушундай бир оюндардын негизинде баягы ынтымакка чакырып атканыбыз. Баягы бири бирибиз менен салам алышып, мисалы үчүн мен Бек Чоро менен көптөн бери мисалы үчүн мындай жакын мамиледе сүйлөшө элек болчумун. Мындай бири бирибизди тааныганыбыз менен мындай жок болчу да, анан баягы тоого чейин чогуу келдик, сонун нерселерди сүйлөшүп келдик. Эми бул да болсо бир жакшылыктын жышаны да. Анан ошо айтат элем, бул баары бир оюн. Ошонун негизинде баягы бири бирибизди баягы жамандабастан жакшы бир көңүл ачуу максаты менен келдик да бизчи. Баягы жамандабастан көңүл ачып бири бирибизди менен кайра ынтымакташып анан кетсек деген максат да ой меники ушул. Чындыгында Суперинфо чоң ыраазычылык билдиребиз. Себеп дегенде азыр эстеп көрсөм мен 10 жылдан бери ушундай кар оюнун ойной элек эми. Бүгүн баарыбыздын башыбызды бириктирип ушундай жакшы оюн бизге мүмкүнчүлүк берип атканына. Оюн тууралуу айта кетсек, эки команда тең аябай күчтүү. Дээрде эң биринчи бирөө биринчини алыш эмес, максат бул жерге келип баарыбыз тең көңүл ачып өзүбүздүн маанайыбызды көтөрүп кетчи. Аяз командасы менен ызгар командасы бул жерде турат. Биз жана сиздер аяз жасап жүргөндө бул жакта экинчи оюнубузду уже биз даярдап койгонбуз да. Азыр бул жакта азыр айтып кеткендей кагаздар бар, кагаздын ичинде сүйлөмдөр түзүлгөн. Сүйлөмдөр кайчы менен кыркылып ар бир жерге ар бир сүйлөм өзүнчө бекитилген кардын түйүнө. Ошо издер менен барып кайсыл команда биринчи табып келет экен, ошо сүйлөмдөрдү биздиге кураштырып да сүйлөмдөрдү чогултуп окуп бериш керек сөздөрдү. Кеттик анда эмесе ким биринчи тапса утушка ээ болот. Издер менен табабыз баш аламандык болсо азыр таппай калышыңыздар мүмкүн. Мына дайыр таптырышат бирөөнү. Мына азыр кагазга жазылган сөздөрдү издеп жүрүшөт. Буттар менен теппейбиз, анткени көмүлүп калышы мүмкүн. Өздөрүнүн белгилери бар, кайсы жерге кагаз катылган. Аяз командасы да издешип жүрүшөт. Алыс кетпейбиз, ал жакта жок. Бул тегерек четте эле, анткени карларды чачпайбыз, анткени көмүлүп калышы мүмкүн. Өзүнүн белгиси бар, атайын кайсы жерге бекитилген. Белгиси билинет. Измес кардын үстүнө салынган. Кардын үстүнө акырын билинбеген из менен. Ничего себе. Колгаптары былчылдап суу болгонуна карабай, кар сыйпалап кагаз издеп жатышкан эки команда кызуу оюн өткөрүп жаткан кези. Ызгар командасы кагаздардын баарын талып чыкты. Мына Аяз командасы азыр тытынып жатканы карасаңыздар кандай. Тытынып колдору менен буттары менен карларды тейип кагазды тапканга аракет кылып жаткан учуру. Мына Тилек карачы колдору менен карларды жирип келе жатат. Мына оңго чейин санайбыз кет. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Убакыт токтоду. Убакыт токтоду. Азаматсыңар. Сөздөрдү уйкаштырып окуп чыгыш керек. Сүйүктүү гезитибиз супер. Силер мыктысыңар. Азаматсыздар. Ал эми Аяз командасы Суперинфо гезиттердин эң кызыктуусу жана мыктысы. Мына эки команда тең мыкты экен. Не было зимы в городах и селах, и никогда б не знали мы этих дней веселых, не кружила б малышня вон. Азаматсыңар, келсеңиз Нуржадече бул жака. Нуржадече. Кабы-кабы, не петляла б малышня. Кабы-кабы. Суперинфо гезиттердин эң кызыктуусу жана мыктысы. Албетте, биз менен бирге болуңуздар. Сүйүктүү гезитибиз супер, силер мыктысыңар. Албетте. Баарыбыз мыктыбыз. Эми кышкы оюндарынын эң кызыктуусу деп аталган чана тээп жарыш май башталды. Бизде эки чана, эки команданын балдары ат салышууга даярданып жаткан чагы. Ал эми кыздар коркобуз деген белгилүү себептер менен оюндан четтетилишти. Мына эки команда азыр бул көк кашка менен ак кашканы тээп түшүп, анан сүйрөп чыгып экинчи адамга бересиздер. Эстафета, түшүндүңүздөр да? Ким биринчи оюнду жыйынтыктаса жеңүүчү болот да. Кеттик анда эмесе, баштадык.
Ушул оюнда ар бир жигит бала чагын эстеп кетти окшойт. Жаш балатай так секирип айтор аларга жакты көрүнөт. Өзімді кичинекей кезінде эле чананы аябай тепчү экен. Аябай бийик экен. Чыккан чыкса биздин чана да оор. Ошондон негизи биз айылдан тепчүм да барыпчы. Тоонун тээ чокусуна чыгып анан түшүп кайра чыгып ошол көнүп калган экенбиз да. Бары бирок көптөн бери чыгып тебелеп койчу. Азыр оор болдубу сага жеңил? Жеңил эле болду, бирок чана оор болду сүйлөшүп. Жакшы эле түштүм, жакшы эле чыктым. Эми баягы тебелеп жүргөнбүз. Жакшы оюн болду. Эмнеси менен кызыктуу болду? Алдыда кетип аттык биз. Ошонусу менен баягы алдыда кетип аткандай башкача адреналин ойнобуз да, ошондуктан баягы ой биз алдыда кетипбиз деген настроение менен бат түштүм, бат чыктым. Мына ызгар командасы менен аяз командасы азыр кыздарын чанага салып алып, ким биринчи тети унаага чейин сүйрөп барса, албетте колдонуучулар сиздер, сиздер гана баалайсыздар. Кеттик. 1, 2, 3. Кыздар калың кийинип оор болуп калышканбы же кышында салмак кошуп алышканбы, айтор оюнунун жыйынтыгында эки команда тең бирдей келгени менен балдарыбыздын мурдуларынан көк буу чыгып күйүгүп жатып калышты. Болбой калдың Арман? Күйүгүп калдым. Чын деле биздин оюнчуларыбыз аябай күйүгүп кетти окшойт, чуркай берип. Бирок оюн кызыктуу болду. Тоонун чокусуна атайын баргандан соң буркурап кайнаган самоордон чай ичкен кандай рахат. Алдындагы колубуз чымырап үшүгөндөн улам кийинки оюнду ушуга байланыштуу кылдык. Эки самоор турат бул жерде. Ошол самоорду кыргыздын салты боюнча буркуратып кайнатыш керек. Кимиңиздер кайнатасыздар? Чогуу эле баштайбыз эки команда менен. Жок, сиздердин командаңыздардын ичинен ким өзүңүз кайнатасыз? Жок, жалпы эле баарыбыз эле кайнатабыз, баарыбыз. Отун жаккан мен болом. Биздин командага. Кеттик анда, азыр бул отун жарып даярдай бересиздер, э? Атайын бул жерден самоордун мынакей кирпичтерине чейин алып келгенбиз. Алдына кое турган отун даяр, балта бар. Кана, анда чогуу байкайлы. Атандаштардын кимисинин самоору биринчи кайнап, курсактарын эрте тойгузарын. Арман отун жары боюнча чебер болсо, ызгар командасынын оюнчусу улан деле кем калышкан жок. Мына ызгар командасы отун күйгүзө баштады. Азыр боюнча аяз командасы өзүн мыкты көрсөтүп келатат бүтүк жагынан. Ошентип аяз командасынын самоору биринчи кайнады эле, атаандаштыкты унутуп эле жабылып ысык чай ичип калдык. Анан бир самоор түгүнгөндө гана боркулдап кайнап жаткан экинчисине кириштик. Колго ысык кофе кармаган кыздар бутту узундан сунуп ушак айтууга да жетишип калышты. Курсак тойду. Оюн жыйынтыкталып, эки топ тең-тең болуп достук жеңди. Күн батпаганда ойноп жүрө берме керек, бирок күн дагы батып баратты. Албетте оюнга тойгон жокпуз. Баягы эле балдар чырылдатып эле кыздарды карга жууп кирди. Мына достор, кышкы оюнду кызуу ойноп, ден соолукту дагы чыңап, үйгө кайтууга убакыт келди. Айла жок кетүүгө туура келди. Ошентип бул кышты да өзгөчө узатуу менен таза абада чер жазып кайтты.